тергөө ыкчам иш аракеттеринде ар бир мамлекеттик органда пара менен шектелип кармалган адамдын үстүнөн жок дегенде эки камера менен кармашат. Биз баарыбыз эле көрүп жүрөбүз, Кайгол ТВ же башка ТВлардан элечи. Бул жерде УКМКнын кызматкерлери айтып жатат, биз бир камера болгончо ээ алдындагы бир кандайдыр бир себепсиз себептер менен, бир белгисиз себептер менен записти баспай алыппыз деп. И андан сырткары КГМнын ичиндеги камераларын ошол окуя болгон 25-26 февраль 2016 жылкы видео жазуулардагы кандайдыр бир себептер менен жок болуп калган да. Ошондуктан мындан сырткары бул окуя боюнча понятой болуп катышкан, күбө болуп катышкан эки жаш балдардын дагы көрсөтмөлөрү тергөө маалында, биринчи инстанциялык сот маалында берген көрсөтмөлөрү бири бирине дал келбейт жана УКМКнын кызматкерлерин өздөрүнүн көрсөтмөлөрү менен бири бирине дал келбегенине карабастан Октябрь райондук соту мыйзамдарды одоно бузуу негизинде буларды актап актоо жөнүндө өкүм чыгарган. Сот учурунда берди, бирок тилекке каршы Октябрь райондук соту ал фактыларга, ал берилген көрсөтмөлөргө бир дагы бир негиз кылып аларга бир таянган учур болбоду да. Баардык айтылган нерселер негизсиз деп буларды ак кылып, кылмыш булардын аракетинде кылмыштын составы жок деп туруп актап жиберип жатат. Шаардык сотто дагы тилекке каршы жазык Кыргыз Республикасынын жазык процессуалдык кодексинде тең тараптуулук жана тең укуктуулук деген принциптер бар. Ошол принциптер тилекке каршы сакталбай келип жатат. Анткени жабырлануучу тараптан дагы биз суранып жаткан көптөгөн өтүнүчтөр канааттандыруусуз калып, биз сураган күбөлөр жана ошондой эле соттун жүрүшүнүн негизинде жүрүшүндө көптөгөн фактылар чыгып жатат жана суроолор пайда болуп жатат. Ошол суроолорду биз УКМКнын кызматкерлерине, ошол ыкчам тергөө иш чараларына катышкан УКМКнын кызматкерлерине биз суроолорубуз пайда болуп, ошол боюнча чакырсак да келтирбей тилекке каршы Бишкек шаарынын сотунун коллегиясы азыр ишти бат ылдам бүтүрүп койгонун көздөп жатат.